Объекттерин, базаларын баардыгын приватизация кылган, ичинен бир КамАЗды саткан, мамлекет менен расчет болгон да. Тиги жанагы эмеге чейин, жанагы мөмө жемиш турбайбы, жана ворота, ошол жерге чейин аласыз, түшүндүңүзбү? Эмеге параллельный көчө болуп калып атат, Разаковачы. Тияктан бурулуп туруп, бул прямо эмеге чыгат, Кара Сууга жана переездге чыгат. Болду, мына бүттү, сонун көчө болот. Могу бияка жылдырабыз бир 5 метрчи могуну. Могу жолду чыгаралы, бул өзү жол бар экен. Бул жолду эле ачып кое беребиз. Пробканы эмете албайбыз, жое албайбыз. Мына карабай, короо болуп кетиптир прям, малкана. Иштетели биз, карай, машина койгон же гаражым жок, же УГДда гараж жок, же Зеленстрой, же тазалыкта эчтеме менин жок да гаражымчы. Же автобустарга жок. Эртең автобустар келсе, каяка коем, мен билбейм. Эртең техникалар келсе, каяка коем, мен билбейм. Водоканалды моундай жерде турат. Мына водоканалга берип койсо болот. Түз чыгабыз, так. Могу эмне болгон базар? Ош мөмө жемиш комбинаты дейт. Бул эме? А? Производственный зона бар экен. Аянты 3 гектар где-то. Так. Все, могуну расширение кылат экенбиз, э? Жолду оңдойбуз, асфальтын басабыз. Могулар мыйзамсыз чыгыптыр, э? Так, булар баары чыгып кетиптир. Могуларды алабыз. Так. Аябай сонун жол болот экен могучу. Могулар да алынат, э? Ооба. Мунун баары самовольный. Самовольный. Так. Жеңилдик болот экен да кыйла. Ооба. Разакова вообще жеңилдик болот экен. Так, могу да чыгып кетиптир, байкадыңарбы? Иә. Артка эле теңеп салабыз. Эме тет заборго. Муну бир жагын бузуп, оңдоп туруп. Так, могу бактарды кыйып алып. Замирбек баш кайда жүрөт? Замирбек Башевич. Жеке каякта жүрөт, жеке? Жеңишке. Тетик экен створ, көрдүңбү? Могу эмес экен, тетик экен. Ооба, ошол. А, кенен жол болот экен. Почти канча чыгат? 30 метр чыгабы? 20 метр экен. Проспект болот экен. Так. Тет жактан кадамдаңызчы. Канча чыгат экен? Ошондочу, Азамат Каныбекович, могунан алыш керек. Ооба, мунун битин да оңдоп туруп, жагын бүт биротоло туруп. Тетиги жанагы эмеге чейин, жанагы мөмө жемиш турбайбы, жана ворота, ошол жерге чейин аласыз, түшүндүңүзбү? Када акырын абайлаңыз. Так, Замирбек Башевич. 17, 20 метр экен да почти, а? Тете, 20 метр жол болот экен, көрдүңүзбү? Замирбек Башевич, мынакей разгрузка, Разакова разгрузка болот. Азыр муга каяка барат азыр? Эмеге барат да, тетиге. Ош районго барат, э? Чыга берет экен бул жол. Я. Темир жолдор ар жактан көбөйүп кеткен, бетке барчы ары чыга албай калат экен. Ондан эле солго Ал болуп биз кеткен. могул жерден пробивать этебиз. Ай, Могу объективно көчөдөн. Хорошо. А могулар алынат, э? Ооба. Эмени, кара тооккан экен. Алгыла. Могу решеткалар алынсын, э? Жок, могуну алыш керек, могу забордучу. Эмне болгон забор бул? Я. Ой. Ай. Так. Могу А, бул база экен да, э? жок, могу гостиница ар жагы база. Орта Иә. мурун баягы мел комбинаттын базасы болгон. Азыр уже гостиница болуп калды. Все, ар жагынан көрөлүчү. Расширение болот, ошону көрдүңүзбү мына? 3 метр чыгып кеткен экен, Азамат Каныбекович. Мына. Аркы менен алып кетсек сонун болгудай экен. Могу менен, э? Ооба. Так, мына бул жерде жол до конца тияктан кириштин кереги жок экен, эме. Жана жерден кириштин кереги жок дейм. Дальше продолжать этиш керек жолдучу. Конечно. Мына кара. Жолдон чыгат. Я. Разаковадан чыгат да, темир жолдон. Разаковадан чыгат азыр. Прямо түп эмеге барабыз, э? Темир жолго барабыз. Барсак керек. А, болду. А биз складтардын көчөсү бар. Ооба, ошо. По-моему, ошол жерден чыксак керек. Ооба, мына. Бияктан зачем? Бирок бияктан деле буруп кое бериш керек. Ал жерден да ачып коелу. Ачып кое бериш керек до конца. Пробивка кыла бериш керек. Чыкса пробивка. Эң туура. Мону эметип такта бергилечи, эски экен, макулбу? Аянты канча экен? Абдан чоң экен булчу. Мэрияга жардам берсин, жок дегенде 1 гектар берсин, гараж кылам мен. Техникаларын кое турган жери жок да. Так, могул вагонду алабыз, а? Так, момусулар. Көчө бар. Я. Ачып кое берели, көчө бар. А, көчө барбы? Баягы база немелерге, складской базаларга. Эй. Эй, могу жолду ачып коюш керек экен анда, жол бар экен. Я. Чоң жол экен бул дагы, кара. Я. А. Я. Заводдон кирет да. Эй. Түшүндүм мен. Как раз тетеге жолду ачса болот экен. Могу. Я. Наркы жагынан. Эй. Түз эмеге чыгат, Разакова чыгат, э? Разакова, баягы заправкаларга жетпейби ошол жерде бир көчө. Эй, все, түшүндүм. Бул ошондо эки көчө ачыла турган болду бияктан, э? Булар жөн эле берет, жолго десекчи. Я. Жолго десек берет. Берет да. Союз мезгилинде баарын турда ташташкан да. Келечекте расширение болот. Көчөлөр чоңоёт. Элдин саны көбөйөт деп туура таштаган. Көрдүңүзбү, могу окшогон базанын баарын кайтып мамлекетке алыш керек да. Ни себе, ни другим. Өздөрү же иштетишпейт, же карашпайт. Мына көрдүңүзбү, канча деген аянт жатат, жердин аянты. Я. Мына карачы, канча эмне деген жер жатат мына. Как раз мага Зеленстройго либо УГДга, УГДга берсе, мына сонун база экен, э. Так, эмени кандай чыгабыз эми? Могу менен чыгалыбы, жол эметелиби? Карагылачы картаны. Я, Мындай басып. Ар жагы менен бир көрүп. Макул. Көргүлөчү картаны. Так, азыр биз мына жерге, а, мына жерде жол бар экен. Я. Мындай жол бар экен да. Мына кетет экен жолчу. Муну алып келип туруп, могу Касымбекова көчө барго? Касымбековачы. Эй. Ошого. Жок, булчу азыр могу до конца басайлы, могу бойлопчу. Могу бияка жылдырабыз бир 5 метрчи могуну. Могу жолду чыгаралы, бул өзү жол бар экен. Бул жолду эле ачып кое беребиз. Жүргүлө, моян карайлы. Так. Могу жол, бул жол эметебиз, буну карайбыз. Бул жол өзү, ооба, бар жол экен. Булчу только эметебиз. Ооба, мына жол. Мына жол, көрдүңүзбү, тосуп алыптыр. Я. Мына жол. Канча, 15 чыга метр? Чыгат 15 метр. Тиги заборду ар жака жылдырабыз. Ай. Мына жол, балдар. Ошо параллельный жолдорду ачыш керек да. Буларды ачпаса, никогда пробканы эмете албайбыз, жое албайбыз. Мына карабай, короо болуп кетиптир мына малкана. Монун баарын пробивать этишибиз керек да. Замирбек Башевич, баарын алып, могу заборду ар жака жылдырыш керек. Бир 5 метр ар жака. Ош. Ай. Ошондо булчу эмеге параллельный көчө болуп калып атат Разаковачы. Тет жактан бурулуп туруп, бул прямо эмеге чыгат, Кара Сууга жана переездге чыгат. Болду, мына бүттү, сонун көчө болот. Бул көчө эмес, проспект болот булчу. Мына могу жактан ар жагын алып келсек деле жетишет көчө эмечи. Могуларга жер ушунча экен, кара. Бардак болуп жатат. Булар карабайт деле өзүчө. Жанагы союз мезгилинде прихватизация кылып алган да. Мына карачы акыбалын. Ушул мурда жетекчи болуп иштеп, ушул базанын жетекчиси болгон бекер приватизация кылып алган. Анан калып калды өздөрүнөчү. Могу даже бир Бир тыкванын дагы акчасын алган эмес да. Мону объекттердин, базалардын баардыгын приватизация кылган, ичинен бир КамАЗды саткан, мамлекет менен расчет болгон да. Бүттү. Мына маланы жылдырабыз, а Кудай кааласа, ушул көчөнү быйыл основаниясын даярдап, шагылын төгүп даярдап койсок, Кудай кааласа, каражат жетип калса, басабыз, төшөйбүз асфальтынчы. Анан эме болсо, карайбыз. Макулбу? Так, тетиги эмеге чыгып калдык. Жок, жетеги эмеге. Тиги Азамат Арапбаевдин тиги бетон заводуна барып калдык. Так. Иштеп алган. Я. О, бияктан болуп, бияка кете албайт экенбиз уже. Развязка болот экен. Жүргүлө, бияка косалы. Я. Так, мына жол. Ошо чыккан жол бар. Мына жол. Тетиги Разакова. Могу жанагы Ош эме, а? Клиника жанагы. Клиника. Все, бүттү мынакей. Ушул жерден, Кудай кааласа, ачабыз. Ушул жерде мындай мондай кылып разворот болот жол, э? Жол разворот болот. Могуларда могу эмен ТЭЦтин трубалары го дейм, э? Я. Тети көрдүңбү, мына Разакова. Мына кенен экен мынакей. Могуга бул деле бир приватизация кылып алганда, кара, ненужный жерлерди кара. Эмне деген базалар жатат. Ушулардын баарын мага бергилечи, эме ким ай? Э? Могунун ээси ким, могунун ээси ким, кара, кереги жок жатат да. Берсин мэрияга. Иштетели биз, кара, машина койгон же гаражым жок, же УГДда гараж жок, же Зеленстрой, же тазалыкта эчтеме менен жок да гаражымчы. Же автобустарга жок. Эртең автобустар келсе, каяка коем, мен билбейм. Эртең техникалар келсе, каяка коем, мен билбейм. Водоканалды моундай жерде турат. Мына водоканалга берип койсо болот. Түшүндүңөр да? Все, мен түшүндүм. Так. Замирбек Башевич, сизге тапшырма. Так, сиздин отдел. Так, сиз кадастр. Так, жеке чогуу иштегиле. Чогуу иштегиле. Мына, Кудай кааласа, жаңы жол ачып коебуз. Вообще шикарный жол болот. Центральный жол болот. Могу Разакова разгрузка болуп калат, бүттү мынакей. Ар жагын уже алып бара албайт экенбиз, а? Ушул жерде мына разворот кылып, тетиги Разаковго чыгып кетебиз. Так, урматтуу жетекчилер, бүгүнкү рейдибиз ушу менен аяктады. Нар жактагы жолдор боюнча тапшырма берилди. Тийиштүү жетекчилер көзөмөлгө алгыла. Могу эме боюнча, бул жер, могу жол боюнча Замирбек Башевич, өзүңүз көзөмөлгө аласыз, макулбу? Өзүңүз, сиз, архитектор, кадастр, эме УГД чогуу бирдикте мапты да кошуп алгыла. Э? Кошуп чогуу иштегиле. Так, саат 9да жыйын, калган маселелерди эмеде, мэрияда сүйлөшөбүз. Кана, ажеке? Амин. Алтындай убактыбызды бөлүп Амин. кылган эмгектериңизге башын берсин. Амин. Шаарыбыз өнүгүп барсын, ынтымагыбыз ыдырабасын. Жакшылыктар көрүп. Амин.